Баракелде, баракелде болчолор. Бүгүн бизде урматтуу телекөрүүчүлөр конокто калкан тобу, жана алардын топтун солисттери Шумкарбек Абилов, Талант Кадыралиев жана Мамат Бекмуратов. Ассалому алейкум. Саламатсыздарбы? Алгач эле топтун жаралуу тарыхынан кеп кылсак. Топтун жаралуу тарыхы 2011 жылдары бизде калкан театр деп ачканбыз. Өзүбүзчө студент кезибизде. Андан кийин 2013-2014 жылдары ал калкан театры жоюлуп, Бүбүзара Бешиналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде окуган балдардан консерваторияда окуган досторубуз менен биригип калкан тобу деп фольклордук жанрда ачканбыз. Калкан тобу деп аталган себеби кыргыз элине калкандай болуп фольклордук жанрда ырчылык жанрында калкалайыл деп ушундай топту ачканбыз. Ага, үчөөңөр топтолуп турсуңар, кантип бири бириңиздерди таптыңыздар? Силерсиңер, эми көчөбүз да бир Жантошоода, андан окуган жайыбыз да бир, анан кошуна жерде турабыз, бири бирибиз менен консерватория, искусство бир жерде да. Анан ошол жактан кирип чыгып жүрүп эле таанышып, ошол жерден эле сүйлөшүп, чогуу ырдап калып, чогуу тойлордо кезигип калып, ошонун айынан топ түзүлүп калган. Топто ким музыка жаатында музыкасын табат, кээ бирөөлөр текстин табат дегендей, дизайн жагын табат дейт. Сиздерден ким? Бизде негизинен жанагы биздин максат кыргызымдын эски кымылжыттанган ырдалбай калган фольклордук жанрдагы аталарыбыздын, апаларыбыздын ырларын өзүндөй болбосо дагы кичине жан киргизүү. Текстин эми азыркы учурда интернет бар, ошол жактан караштырып өзүбүзчө ыр жаздырар элекпиз. Мамат Бекмуратов деген инибиз өзүнүн жаңы жакында бир жаңылык чыгарды, өзүнө бир чыгармага кошулуп ушундай бизде бир жаңылык бар. Ошол калганыбыз ар ким өзүнчө эле форма боюнча калгандарычы. Силер сүйлөшүп келдиңер окшойт, а? Силер сүйлөйсүңөр, бул жак ончукпай турат. Мырзалар, сүйлөңүздөр. Сиздерде кандай жаңылыктар болуп жатат? Сүйлөй берейин эми. Бизде жаңылык жакында бир жаңы жаздырдык. Арзуу аталыштагы сөзү Айгерим Кожобекова деген кызыбызга таандык. Ошо өзүмдү бир обонун жаатында бир сынап көрөйүн деп ошол жагынан бир сынап көрдүк. Чоң жаңылык ошол болду. Анан өзүм анча мынча ушундай обондор жазып коем. Ошо. Жакшы экен. Сизде? А мен болсо учурда азыр улуттук консерваторияда 4-нчү курстун студенти болом. Народный элдик ырдоо бөлүмүнүн 4-нчү курстун студенти. Анан өзүм болсо бул Шумкар досум менен жолугуп калып эле ушу калкан тобу ачканбыз, ушундай иштейбиз дегенден кээде ушуларга кошулуп, комузумду алып ырдап кошулуп турам. А өзүм болсо
Өзүмдүн дагы өзүнчө группабыз бар өзүмдүн. Улдас балабыз. Вот. Чогу тойлордо ушундай фольклорго жанрды өстүрүү үчүн чогу ортап калабыз. Тойлордо, концерттерде дегендей. Жакшы. Топ болгондон кийин бири-бирине карама-каршылык келген учурлар болбой койбойт. Бирөөнө жаккан болгон экинчисине жакпай калышы мүмкүн, эрденчексине жакпай калышы мүмкүн. Ошол учурда кандай кадамдарга барасыздар? Бизде негизи баягы андай нерсе деле болбойт. Бизде негизи баягы даяр нерсени ырдоо болгондуктан эч кандай талашып тартышуу деле болбойт. Бири-бирибизди угуп, кеңешип кескен бармак оорубайт дейт, кеңешип кесип, кеңешип ырларды жаратып, ырларды ырдайбыз. Эч кандай талашып тартышуу болбойт бизде. Башка жөнүндө талашуу болушу мүмкүн, бирок ыр боюнча эч кандай бизде талашуу болбойт. Башка эмне жөнүндө? Кыз ба? Кыз. Эмне карады, сени карады, болот анча-мынча. Ошол. Ошондой. Жакшы. Талант айтсаңыз, башка кандай таланттарыңыз бар? Атыңыз дагы өзгөчө экен. Башка деле андай деле өтө деле талант. Жигитке жетмишөөнү раздык кылат, эт балким өзүңүздү башка чөйрөдө да сынап көрөттүрсүз. Билем, биздики негизи Томуздун негизи кичинекейден билчү эмесмин. Бул жерге келип окуу жайдан үйрөндүк. Көрсө комуз үйрөнсө болот экен деп ойлонуп калдым. Ошондон эми биякта окугандан бери, бул жакта окугандан бери ошо комуз чертип, комуз күйлөп дегендей комузга жан берип келатабыз. Жакшы. Өзүбүз өзүбүздүн дагы эстрадный группабыз бар. Мен ал жак менен дагы өзүнчө иштейбиз да. Элмус деген. Анан эки топ менен иштешүү кыйын эмеспи? Кыйын деле эмес. Экөө бир учурда өзү жазгаш керек болуп калса, бир жака гастрольго чыгыш керек болуп калса. Андай учурлардан сүйлөшүп кеңешип дегендей. Кайсы жака кетмексиз? Эстрада жакабы же мен эстрада жака дагы, фольклор жака дагы. Жок, элестетиңиз бир учурда эки жакта тең гастроль болуп калды. Тандаш керек болуп калды. Үчүнчү топ ачылмак. Мен жооп берип коеюн. Бизде Элмуз, анан Калкан тобу деген эки группа бар да. Анан бизде эгер аккордеонусу жок болуп кала турчубсо, же шылдырак же комузу жок болуп кала турчубсо, Элмуздан бизге келе калат. Бизде аларда жок болуп калса, бизден ал жака барып калат дегендей. Биздин негизи Калкан тобунда дагы бир солист бар. Нурсултан Кадыралиев деген комузчу, дастанчы. Ошол келиш керек эле негизиненчи бүгүн. Ал жок. Элмуздан талантты чакырдык. Алар да жок болуп калат учурсо биз барабыз дегендей, кыскасы эки жак ушундай эки фронтто иш кылат турбайсыңбы? Ооба, ошо. Келишимдүү түрдө. Экөөсүнүн фамилиябыз да окшош, комуз болабыз. Кадыралиев. Эң сонун. Негизинен топ ачылгандан бери продюсер менен иштешүү болдубу же азыркы учурда продюсериңер барбы? Продюсер жок. Өзүбүзгө өзүбүз продюсер. Өзүбүзгө өзүбүз чуркап. Балким демөөрчүлөрүңөр бардыр? Демөөрчүбүз эл. Тойлордо кызмат кылабыз. Көптөгөн тойлорго чакыруулар болот, кафелерге чакыруулар болот ошол жактан. Демөөрчүбүз эл, продюсерибиз эл, менеджерибиз эл. Эл менен биз элбиз дегендей. Азыр чынында эле ырчылар көп да. Анан ошолордон айырмаланып, алардан өзүп кетейин деп ниет кылса керек бүт эле ырчы. Айтсаңыздар, эмне менен өзгөчөлөнөсүздөр сиздер? Калкан тобунун өзгөчөлүгү. Сиз жооп берсеңиз. Өзгөчөлүгүбүз элдер деле бет болуш керек. Бар жок живой. Комуз живой, биз живой. Биз живой деген сөз экен. Ошонусу менен өзгөчөлөнүп турабызга деп ойлойм. Дагы биздин бир өзгөчөлүгүбүз мен актердук жаатымды бүткөнмүн. Азыркы учурда Бибисара Бейшенәлиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият университетинде мугалиммин. Сахна кеби, сахна кыймылы деген сабактан сабак берем өзүм. Андан кийин биздин өзгөчөлүк Мамат эстрада бөлүмүндө Ударный жанында окуйт. Нурсултан Кадыралиев деген досубуз манасчы, дастанчы. Мен актердук жаатта аркалаймын. Үчөөбүз ар тараптуу таланттар бирикебиз. Ошол жактан өзгөчөлүгүбүз бар. Кыргыз шоу бизнес чөйрөсүндө мынакей Асель айтып өткөндөй эле бир канча топ бар, ырчылар бар, алардан айырмалануу жагыңыздар. Бул жандүүн, жандуу аспаптар менен болгон музыкалык чөйрө экен. Кандай жаңылык киргизейин деп атасыздар? Балким элде жок кандайдыр бир чыгарма жаратасыздар, башкача стиль менен, башкача клип тарттырып, балким же болбосо кандайдыр бир башка ырчылар менен чачыңарды башкача кылып кырып, андай жок да.
ушуну ойлонуп отурбуз. Бүгүндөн баштап ойлонуп келелич. Кайрат кыргыз чыккандан бери биз да ойлонуп жүрөбүз, бир нерсе жазсак деп. Күтөбүз. Экинчи чыгармаңыздар эмне деп аталат жалпы теле көрүүчүлөр үчүн? Экинчи Айтбек Мухамметов агабыздын ойлончу деген жакшындакай чыгармасы. Жүрөгүмдү коюп калайсың жалындай, жүр албаймын күндө сени сагынбай. Нээсе китет менде жүргөн элесиң, элдилеген ысык көлдү таңындай. Нээсе китет менде жүргөн элесиң, мен тилеген ысык көлдүн ысык көлдү таңындай. Айди гиди гиди дай дай дой, айди гиди гиди дай дай дой, айди гиди гиди дай дай дой. Көзүң укмуш акчылыда карагат, күн караба жүрөгүңдү жаралап. Күн болсо бир белгиңди түшүндүр, киши жалдап суялбаймын паралап. Күнүң болсо бир белгиңди түшүндүр, киши жалдап суялбаймын, суялбаймын паралап. Хайди гиди гиди дай дай дой, хайди гиди гиди дай дай дой, хайди гиди гиди дай дай дой. Сүрдөп кетем капыс серден кабылсам, кечирип кой мен сүйүүдөн жаңылсам. Жалгыз сага жарашкансып көрүлөт, кайсыл күнү кандай жолук салынсам. Жалгыз сага жарашкансып көрүлөт, кайсыл күнү кандай жолук, кандай жолук салынсам. Хайди гиди гиди дай дай дой, хайди гиди гиди дай дай дой, хайди гиди гиди дай дай дой. Хайди гиди гиди дай дай дой, хайди гиди гиди дай дай дой, хайди гиди гиди дай дай дой.